Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстанда Яндекс таксинин ордуна Атамекен Дик такси кызматын ачуу сунушталды. Бул нерсенин себеби катары демилгени көтөргөн кишилер Яндекс такси Кыргызстандагы монополияга айланып бара жатканын жана алардын айдоочуларга болгон мамилеси жөнүндө сөз кылган. Бүгүн бул ушул демилгечилердин бирөөсү Жогорку Кеңештин депутаты Марлия Маматалиев менен сөз кылмакчыбыз. Марлия мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо ушул Яндекс кызматын Кыргызстанга киргенине бир 4-5 жыл болсо дагы, ушул аралык ичинде Кыргызстандын жалпы рыногун ээлеп, жанагы атамекендик көптөгөн такси кызматтарын мындай рыноктон чыгарып салды да. Бул идеянын себеби эмнеде болду? Мындай эмне үчүн ушул Яндекс кызматын караганда жергиликтүү бир такси кызматын ачуу сунуштап атасыздар? Биринчиден сиз белгилеп кеткендей, чындыгында буга чейин бир топ ушу такси кызматкерлери бизде иштеп эле келген. Бирок ошол биз кыска мөөнөттө ушул баардык мындайча айтканда рынокту өзүнө ээлеп алганын жашыруун эмес да. Бирок ошол эле учурда айрым учурларда же көпчүлүк учурларда дейбизби, айтор мындай элдер өздөрү деле мындай байкап башташты. Ошол жерде бир топ маселе жаралып баштады. Анан калганда бизге дагы элдер кайрыла баштады. Ошол такси кызматкеринде иштеген жарандар кайрыла баштады. Мунун алкагында ушул биринчилерден болуп айтылып атат, эмне үчүн ошол жактагы бир эле монополия катары иштесе, ошол эле учурда, бирок ал монополиянын мыйзамынын алкагында каралбайт да, көзөмөлдөлбөйт. Макул, бул бир жагы болсун. Экинчи жагы, кандай болгондо дагы эгерде иштей турган болсо, рыночный баа менен иштегенде деле алардын бүгүнкү күнү баягы акчасын кеткен каражатынын канча пайыздыгы Яндексте калат, канча пайызы ортомчулук компанияларда калат, канчасы налог төлөнөт жана канчасы өздөрүнө калат деген дагы мындай так маалымат жок болуп келген да. Буга чейинчи таксисттердин өзү менен деле сүйлөшсөңүз айтып калат, 20% биз Яндекске төлөйбүз, андан сырткары дагы ортомчу компаниялар бар дейт. Яндекстин өзү менен сүйлөшсөңүз, алар айтат, жок, ошол 20% ичинде алар отурат депчи. Айтор бул жактан дагы мындай маалыматтын жетишсиздиги. Андан сырткары кандай болбосун эми компания иштеп аткандан кийин эгерде алар аныкталбаса, анда ошол акчалар кайсы жака кетип атат? Кыргызстанда калып атабы, башка жака чыгарылып кетип атабы? Айтор бул дагы бир топ ушул маселелерди жаратып берген да. Анан эми болгону бир приложение болсо, эгерде андай приложениени өзүбүздө кыла турган болсок, эмне үчүн Кыргызстандын өзүндө ушундай бир компания болбош керек? Чыгып аткан акчалардын баардыгы Кыргызстанда калбаш керек. Эмне үчүн ушул жакта өзүбүздүн жанагы баа текшере турган монополия, антимонополиянын көзөмөлүндө болбош керек деген бир топ суроолордун алкагында бул жаралып чыккан көйгөй да. Муну анан бир нерсе болсо эле көрүп атасыздар, биринчи башталганда 50 сомдон болгон, кайра 200 сом болду, кийин уже 500 сомго чейин жетип атат, 600 сомго чейин жетип атат. Эмне үчүн кайсыл эмне үчүн кандай буга түрткү болду деген суроолорго жооп таба албай атабыз да, мындайча айткандачы. Анан сиз айткандай эле, мисалы ошол эле социалдык тармактарда айрыкча кээде күн бузулган учурларда Бишкек шаарында жашаган жашоочулар бул ушул таксинин баасына карата аябай көп нааразычылык болот. Айрыкча жанагы элдерге чынында керек болгон учурда баасын асмандатып алгандыгы жөндөчү. Анан Кыргызстанда ушул негизи эле бааны көзөмөлдөгөн органдар кандай иштеши керек? Яндекске карата кандайдыр бир чара көрүлдүбү? Аларга мүмкүн эсиңизде болсо, кайсы бир учурда мындай эскертүү берилгенде кичине арзандап калган дагы убакыт болгондо негизи кандай иштеш керек эле мыйзам боюнча? Биринчи кезекте антимонополия орган толук түрдө иштеш үчүн ал өзүнүн аныктамасы бар да, кайсыл жерде кайсыл компания же кайсыл бир ишкана монополист болуп эсептелет деп. Эгерде конкуренти жок болсо, ал жалгыз гана ошол жерде 90% рыноктун толугу менен ээлик кылса, аны толук түрдө түздөн түз ошол гана антимонополиянын мыйзамдары ишке ашып, алар түздөн түз алар текшерме укугу бар да. Анан билесиздер, азыр булар соттошуп атыптыр, антимонополия эскертүү берип жана ошол списокко, силер монополисттер деген списокко киргизсе, алар макул болбой азыр соттошуп аткан учур экен да. Эгерде аныкталып чын эле монополист болсо, анда антимонополия түздөн түз бул жумушун аткарыш керек. Сиз айткандай, бир топ нааразычылык айтылгандан кийин, депутат тараптарынан айтылгандан кийин кичине кыймыл болуп антимонополия текшерип баштаган. Ал текшерип баштагандан кийин баягы экинчи тарап сотко берип, азыр соттошуу
процесі жүріп жатыр да. Мен ойлаймын, бұл деле келіп келіп эле кайра баарына эле ачык болгондон кийин, анык болгондон кийин монополияны түздөн түз көзөмөлүнө өтүш керек деп ойлойм. Ошондо бир топ баа жагынан дагы мындай нем болот. Анан буларды эле мисалы бир тараптуу болбош үчүн мен алардын дагы өкүлчүлүктөрү менен чакырып сүйлөштүм, айттым. Мен бүт ушул көйгөйлөрдү айтсам мындай беткеле айттым да, ачыктабайсыңар, аныктабайсыңар, налогуңар кайсы жака кетип атат. Аныктагыл, айткыла кыргыз элине, айткыла. Андан сырткары Яндекс Го дейсиңер, башка дейсиңер, бирок мен ойлойм KG такси деш керек. Кыргызстандын өзүнчө Яндекс Кыргызстан болуш керек. Иши кылса ушундай бир жолдорго барышыңар керек деп аларды дагы биз бир баса белгилеп кеттик да. Эң негизгиси эле ушул болуп аткан көйгөйлөрдө элибиз эми көнүп калды, жакшы болуп калды дей эле акчаларды көтөрө бериш керек. Ал жакта иштеткан биринчиде таксисттердин мындай толук түрдө шарттарды түзүп бериш керек. Байкуш ансыз деле эртеден кечке иштеп атса үйүнө бир жакшы тамак алып бара турган, айлык ала турган бир жагдай түзүлүш керек ал үчүн. Баарын эле мындай баягы айтылып аткан проценттин кайсынысы эми чындык пока белгисиз болуп атат да. Чындап эле 20% алып аткан болсо алар каяка кетип атат? Ошолорду аныкталса мен ойлойм анда бир топ суроолор дагы жаралбайт беле деп айтат элем да. Экинчиси эми эң негизгиси бул биздин элибиз үчүн, студенттер үчүн, элибиз үчүн, жөнөкөй жарандар үчүн кайсы жерге барбайлы, мурдагыдай бир арзаныраак болсо анда бул жакшы эле болот эле да. Анан трафик учурунда болот, башка учур болот деп эле акырын акырын көтөрүп койгон бул туура эмес деп айтат элем. Анан дагы бир нерсени сиз жакшы козгоп кеттиңиз, бул таксисттердин өздөрүнүн абалы боюнча алардын ушул кээде таксисттердин өздөрү менен сүйлөшкөндө деле айтышат, бул биз жана кымбаттап кетти го деген сөздү укканда биз мынчасын эле алабыз дегенчи. Анан сиз айткандай алардын жумуш графиги, аларда кээде ашыкча иштешет, кээде проценттерин азайтып коет экен. Анан ошол нерселерди мисалы Кыргызстанда, булар Кыргызстанда катталып иштеп атпайбы? Алар Кыргызстандын мыйзамдарына жараша таксисттерге кандай шарттар түзүлүш керек? Алар канча сааттан иштеш керек? Таксисттердин укугу кандай корголушу керек болчу? Мен биринчи кезекте сөздүн айдоочулардын укугун сөзсүз түрдө коргоо максатында өкмөт дагы, биз дагы, парламент дагы биз кызыктар болушубуз керек да. Кандай болбосун анын алкагында жөнөкөй жарандардын дагы ден соолугуна түздөн түз тие турган нерсе. Эгерде башка мамлекеттерди карап көрсөк, алардын өзүнүн графиктери бар. Четко баягы керек болсо баягы айдай турган ушул приложение аркылуу көрсө болот, канча саат айдады. Мен азыр айта албай атам точно 12 саат болду экен же 8 саат болду экен, андан ашыкча айдабай турган бир нормалар бар да эл аралык. Ошол нормалар сөзсүз түрдө бизге киргизилиш керек деп эсептейм. Экинчиси жана ошол айткан посредниктер мүмкүнчүлүк бериш керек ар бир айдоочуну түздөн түз эле, эми ал компания болгондон кийин түздөн түз эле келип ошолор менен келишим түзүп, келишим түз иштей берсин. Зачем алар дагы бир какой то посреднический компанияларга 4% төлөө? Бир жерде айтат 4 дейт, бир жерде дейт 10 дейт, ал дагындай аныксыз болуп атат да. Анын эмне кереги бар? Анан мен ошол жана жолукканда айттым, мен эмне үчүн дедим, силер 5-6 компанияга эле мүмкүнчүлүк берип койгонсуңар, ал 5-6 компания өзүн каалагандай посреднический услугаларын кылат экен дедим. Кааласа кошот экен, кааласа кошпойт экен, анан разовый киргенге 100 000 сом сурайт экен дедим. Эмне үчүн төлөш керек ал 100 000 сомду? Дайте возможность дедим, мындай прямой эле барып ошол жерден иштей берсин деп айтсак, бул да маселе, оор маселе деп айттым. Булар чечилмей сайын дедим, силерде эч бир мындай жакшы жумуш жүрбөйт бул жерде деп эле ачык эле айтып койдук да. Эгерде таксопарк болуп, Яндекс болобу, ким болсо болсун түздөн түз шарттарды түзүп берсе, ал жакшынакай өзүнүн сааты менен иштесе, ночной смена өзүнчө иштесе, күндүзгү смена өзүнчө иштесе, жанагындай защитный немелер бар, билесиздер, башка мамлекеттерге барсаңыз бүт коргонуу системалары бар. Ошо коргонуу системалары да аларда болуш керек, аларга дагы ушундай шарттарды түзүлүп бериш керек. Эми бара бара конечно биз эми машинелердин өздөрүн талаптарын кое албайбыз, анткени биз кичине ага жете элекпиз да. Бирок бара бара конечно башка мамлекеттердегидей өзүнчө түстөгү машинелер болуш керек деп ушундай ушундай бөлүп иштегенге мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек да. Анан эң негизгиси дагы бир маселе козголду, бул көбүнчөсү таксисттер эми колунда жок балдар кээде мындай машина алгысы келет да, мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Машинени алгыла лизингке, лизингке алып бергиле машина. Десек 3 000 машинага чейин баштадык, 3 000 машинага чейин сатып алабыз, өзүн эле Кыргызстан заводунан ошодон берип турабыз деп аны дагы билдирди. Билбейм эми ушулардын баардыгы гана ушул айтылган нерселердин баардыгы аткарылса анда маселе болбойт да. Эгерде алардын баардыгы жөн эле сөз бойдон кала турган болсо, албетте талап, биз жактан талап
Биздин ошол биринчи кезекте жарандардын укугу, экинчи айдоочулардын укугу жана ошондой эле коопсуздук жагындагы карай кетиш керек. Анан бааны асмандатпай мындай нормалдуу аны дагы текшерип турган атайын антимонопольный орган болгондон кийин текшерип туруш керек деген талапты коюп атабыз. Анан эми Яндекс Кыргызстанга мисалы киргенден баштап көптөгөн кошумча кызматтарын да ишке киргизди. Бул ошол эле жеткирүү кызматы, башка кызматтар деген сыяктуучу. Ал эми Кыргызстандын бюджетине болгон салымы кандай болуп атыптыр бул компаниялардын? Себеби дегенде биз билебиз, көптөгөн компаниялар киргенде аларды жанагы жергиликтүү компанияларды демпинг аркылуу рынктан чыгарганда, мисалы жергиликтүүлөр эмнеге коргобойсуңар десе, биз азыр салыкка көбүрөөк көңүл буруп атабыз дегендей мындай аргумент келтирилет да. Яндекстин негизи Кыргызстандын бюджетине болгон салымы кандай экен? Эми бул боюнча дагы өзүнчө сөз болду. Буну Минэкономикада биз атайын жаңы налоговый кодекс кабыл алганда комиссиянын составында бармын. Буквально бир ай болду, бир ай мурун ушул маселени козгогом. Айткам, бул маселе кандай чечилип атат. Буларга биз мындай ачык айкын ошол приложениясы аркылуу эле көрүп тура турган ачыктыкты көрсөтүп турган бир налог системаны киргизсек дедик. Азыр белгисиз канча айдалып атат, канча жүргүнчү бар, канча саны ачык айкын налогу төлөнүп атат, төлөнбөйт атат, ал дагы маселе козголду. Мисалы ошол налоговый кодекске отдельный режим деп айттык. Отдельный режим ушул таксопарктарды карай турган режим кылып берсек, ошондо ачыктык болот эле. Ар бир жаран ошол жерде мындай акыйкат иштеш керек деп айтып атабыз да. Мүмкүн мындай кетип атып эле попутя алган таксист бар, бир күндүк эле иштеген, же болбосо жумуштан чыгып алып иштеген таксист бар, же күнүмдүк жүргөн таксист бар. Айтор ушул жактарын дагы атайын мындай добровольный деп коет экен. Добровольный биз көрдүк ушул менен Россиянын өзүнүн налоговый кодексине караштырып көрсөк, ошол жакта ушул система бар экен жана ККМ керектиги жок келтире турган атайын мобильный приложение алкагында түзүлгөн бар экен. Жакшы экен да. Ар бир жаран ошол эле водитель жүргүнчү келип туруп эле өзү приложениясын ачып кирип төлөй турган каралыптыр. Азыркы учурда бир аз мындай ачыктык жоктугун дагы байкап, анан ушундай тапшырманы бердик. Биз ошол комиссиянын алкагында сөзсүз түрдө жаңы налоговый кодекске буну киргизебиз деп отурабыз. Жакынкы араларда чечим кабылданат. Кечээ эле мына бир 4 күн болду, 3 күн болуптур, Акылбек Сүнбекович менен жолугуп бул боюнча айттым да. Акылбек Сүнбекович, мүмкүнчүлүк берсеңиз налоговыйга тапшырма берип койсоңуз, мен менен бир аз иштеп койсун, биз могу такси боюнча дагы бир өчүрүштөр бар экен, бир иштеп чыгайлы эле, керек болсо ошол мобильный приложениялардын баардыгын бизге карап чыгайлы деп сүйлөштүк да. Ал макулдугун берди. Мен ойлойм, жакынкы арада бир кичине комиссия түзө коебуз, ошол Минэкономикадан анан налоговыйдан бул маселени да карап чыгабыз. Азыр так айта албайм, өткөндө цифралар менде бар эле, азыр эсимде жок болуп атат. Бирок мен ойлойм, ал бир аз азыраак да ал көрсөткүчтөр. Анан эгер ата мекендик такси кызматы жөнүндө сөз кыла турган болсок, бул кандай негизде түзүлөт? Бул мамлекеттин менчигинде түзүлөбү же мамлекеттик жеке ишкердик экөөнүн ортосунда түзүлөбү? Аларга кирүү шарттары, азыркы сиздин жалпы идеяңыз кандай көрүнүп атат да азыркы күндө? Биз аны мындай дедик эле да, бир жыл болуп кетти мурдагы министр транспорту менен биздин жетекчилеримге, биринчи жетекчилерге кирип түшүндүрүп макулдугун алып, анан бизден баягы министрлер алмашып кеткенге байланыштуу жаңы министр келди, ал менен да кайра жумушту жүргүзүш керек болуп атат, министр транспорта. Биз айттык эле, биздерде азыр могу толтура эски автовокзалдар бар, бирок тилекке каршы алардын төлөгөн төлөмү, мисалы западный автовокзалды айттым, жылына 3 миллион сом экен. Эми бул вообще болбогон акча да. Бул жерде мындай бир жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп кжи такси болобу, айтор бир таксини ушул жерге орноштуруп, база катары, таксопарк катары, анан ал бир эле Бишкек бойдон эмес, региондорго да катып атпайбы? Өзгөчө региондорго каттагандарды дагы ушундай эле бир кыргыздын мобильный приложениясын түзүп койсо, баардык жерден ошол жерде биринчи кезекте жана башын эс менен айткандай эле контролдук система да, канча жүрдү, канча мисалы регионго барып келди, сөзсүз түрдө эс алсын, кайра чыкпасын, көрүп атпайбызбы канча авария болуп атканынчы. Анан мүмкүнчүлүк баягы элдер дагы кээ эле автовокзалга эмес, ошол жерден жана мобильный приложение аркылуу канча такси бар, канча такси аз кетет экен, графиктеринен бери баары көрүндүрсө, бул ошол биздин автовокзалдарга экинчи дем берет эле да. Анан ал жерге жанагы зарядный устройстволорду койсок,
әйтеуір сондай бір реформаларды қыла тұрған ұсыныстар менен келген элек. Ошол ал қағында сол түшүп аткан азыркы бүт ошол азыр просто жанында жок болуп атпайбы, бир акчалар бар эле, канча акча бизге өзүбүзгө Кыргызстанга кала турган схемада. Анда бул мындай государственное частное партнерство сыяктуу болот эле. Мамлекет ага кадимкидей эле азыр мына Яндекс приложенияга гана ээ болот эле. Приложение аркылуу мүмкүнчүлүктөрдү, инфраструктураны баардыгын түзүп бермек, таксилер жана приложение аркылуу эле айда бермек дагы, бирок түшө турган акчанын баардыгы өзүбүзгө түшүш мүмкүн эле да. Ошондой бир идея болгон эле. Анан канчасы аз аткарылат же канчасы аткарылбайт, ал бул экинчи маселе, аны көрө жатабыз. Негизи сиз өзүңүз дагы ошол жогорку кеңеште экономика жаатында иштеп келесиз, анан ошол нерсе мисалы мамлекеттик бир протекционисттик саясатты жүргүзүү экономикага негизи ошол мүмкүн азыр кымбат болгону менен Кыргызстандын компаниялардын өнүгүүсүнө кайрадан тескери таасирин тийгизбейби? Мисалы Яндекс киргенде көптөгөн компаниялар бар болчу, алар ошол мындай бир атаандаштыкка чыдабай кеткен да убагында. Анан бирок атаандаштык бул экономикада жакшы нерсе катары эсептелинет. Анан азыркы киргизип аткан идея ошол атаандаштыкты жок кылып, бир убакта ошол муниципалдык такси монополия болуп калбайбы сиздин оюңузча? Жок жок, бул мүмкүнчүлүк эле түзүп берет да. Бир эле мамлекеттик же бир эле компания дегенден алыспыз. Нет, канчалык түрдө конкуренция болсо, бул экономиканын бирден бир мындай өзүнүн правилалары бар да, эрежелери. Ага мүмкүнчүлүк түзүп берип коюш керек. Кайсы жерде конкуренция болсо, ошол жерде наоборот өсүү болот, өнүгүү болот. Атаандашуу болсо, ошол жерде кайра жаңы мындай идеялар пайда болот, сервистин улучшенияга барышат. Буну биз наоборот туура каалоошубуз керек да. Мүмкүн болсо ушундай компанияларды биз болгону мамлекет бир гана ошо шартты түзүү боюнча жагын карап бериш керек деп ойлойм да. Анан бир эле болду, бир эле мамлекеттик болот, ошо менен токтоп калат дегенде жок, алдын алысмын. Просто мүмкүнчүлүктү түзүп бериш керек. Кайсыл компания болбосун, биздин ошол ачыктыкка, акындыкка алып келе турган. Анан мына негизи эле мамлекетибиздин багыты импортозамещение болуш керек да. Канчалык биз өзүбүздө продукцияны чыгара турган болсок, канчалык сервисти өзүбүздө кыла турган болсок, ошончолук кайра эле өзүбүздүн экономикабызга бир топ акчалардын калып калышына алып келет. Бул бир. Экинчиси көз карандысыздыкты алып келет. Эки. Үчүнчүсү өзүбүздүн эле кайра ушул жумуш орундарынын түзүлүшүнө алып келет. Курс бүгүн көтөрүлөбү, көтөрүлбөйбү эле мындай ага көп деле таасир бербей турган өзүбүздүн баа орното турган мындай система калыптанат. Айтор плюстары көп да. Кандай болбосун биз бара бара бул мамлекеттиктен эмес, бул жеке өзүбүздүн кыргыздардын, кыргызстандыктардын деп айтайынчы, ошолордун мындай ата мекендик ишкана ачканга умтулуп беришибиз керек да. Эмне үчүн ошол эле таксиден конкуренция болуп дагы бирөө, экөө, үчөө болбосун? Боло берсин. Мен билгенден ошолор Россияда, ошол эле Америкада 2-3 компания иштейт. Ошол сыяктуу бизде дагы сөзсүз түрдө болуп туруш керек деп ойлойм да. Анан сиз дагы бир кызыктуу маселени козгоп кеттиңиз. Бул Кыргызстандагы азыр жанагы жаңы ачылган ишкананын алкагында топтолуп аткан машиналар жөнүндөчү, автоунаалар жөнүндө айта турган болсок, анын мындай анын күчү ошол кайсы бир компанияны машина менен камсыз кылууга, лизинг системасы аркылуу жеңилдетилген кредит аркылуу камсыздаганга жетеби? Эми эгерде бир аз жардам болсо, албетте жетет да. Сөзсүз түрдө бир мамлекет тараптан кичине жардам болуш керек. Дагы бир ошол ой болгон эле, сүйлөшкөн элек Минтранста мурдагы министр менен. Мобиль көрүп атасыздар, жанагы электромобилдер чыгып атпайбы? Ошонун дагы бир өзүнчө линиясын кылып, отдельный электромобиль менен жүрө турган грин такси дейбизби же бир башкача дейбизби, айтор экология жагын эске алуу менен жана баасы эч качан көтөрүлбөйт эле да. Баасы ойнобойт эле. Бул дагы маселе каралган эле. Эгерде бизде эле заводдор азыр курулуп аягына чейин чыгып калса, бул дагы кылына турган нерсе болот эле да. Андайча анда ошол электромобилдерди заводдон эле алып туруп эле кайра лизингке элдин өзүнө эле берип койсо, алар такси менен кылып туруп жарымын ошол машинесин төлөй берсе, жарымын ошол өзүнүн жашоосуна кетире берсе деле, бир 2-3 жылда актап өзүнүн машинесин кайра өзүнө алып кала турган мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип койсо, бундан жаман болбойт эле. Бул бир жагынан экология болсо, экинчи жагынан баа тарифи дагы кескин түрдө мындай нормалдаштыруп, көтөрүлбөй турган кылып элге мындай
по мере возможности мындай жашоосуна ылайыкташтырып бериле турат да ошондойчу. Бул дагы каралатат, эми бул экинчи үчүнчү этап деп айтсам жаңылышпай айтам да. Да, акыркы суроо биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Бул негизи азыркы сиз айтып аткан демилге бул толугу менен Яндекс такси кызматын жабуу же болбосо аларга атаандаштык боло турган бир такси кызматын түзүү. Себеби дегенде биз билебиз, бул Яндекс Орусиядагы чоң корпорациялардын бирөөсү, анан алардын деген бир мамлекеттин бюджетке таасири бар компанияларда, анан алар менен мындай иш чарага баруу, жанагы биз билебиз Кыргызстанда болгон бардык эле кайсы бир кыймыл аракеттер Орусияда жанагы бизге каршы аракет деп кабыл алына берет экен да, бизге Орусияга каршы аракеттер депчи, ошондой кабыл алынып калбайбы, мындай бир саясий дагы бир жыйынтыктар кесепети болуп кетпейби? Ошондой болбош үчүн биз баягы бир тараптуу болбош үчүн алар менен да жолуктук, ачык айкын жана талаптарды айттык. Эгерде ал биз айткан талаптарды аткара турган болсо, пожалуйста, иштей берсин. Адам эч ким бирөө тоскоолдук кылып жабып же башка бир нерсе кыла албайт да. Биз болгону эле биздин бир эле максат тарифти көтөрбөсүн, элге арзаныраак кылып берсин, мүмкүн болушунча ачыктыкты берсин, налогду төлөй турган болсо жакшынакай кылып төлөсүн да. Эгерде ошол шарттарды, биз айткан шарттарды аткара турган болсо, жанагындай кыргыз компания кылып брендинг кылабы же Яндекс Кыргызстан деп ачабы же Яндекс KG дейби, айтор мүмкүн болушунча биздин өзүбүздүн кыргызстандык мамлекеттик кылып түзүп алса деле боло берет. Мисалы жана биз айткан налоговый системанын ортомчулардын баарын алып койсо деле боло берет, алсын пожалуйста. Анан биз айткан жанагы бир топ ушул налоговый системанын төлөп аткан тарифтерин ачыкка чыгарып койсун, андан деле мен ойлойм кемип деле кетпейт. Эгерде ушундай шарттарды аткара турган болсо, мен ойлойм алар бул жакта иштегенге толук мүмкүнчүлүгү болот да. Эгерде андай шарттарды аткарбаса, толук түрдө баягындай өзүн билемдикке өтсө, анда биз конкуренция катары сөзсүз түрдө биз башка бир компанияларга мүмкүнчүлүктү беришибиз керек да. Ошол сыяктуу мындай багытта гана жумуш болуп атат. Эч кандай бир башка мамлекетке карама каршылык көрсөтүү же болбосо аларды бир какой-то бир мээде мындай туура эмес түшүнүп албасын деп айтат элем, андай эмес. Бул биздин өзүбүздүн түздөн түз элибиздин коргой турган саясатын гана жүргүзүп атабыз. Чоң рахмат. Эгерде тим койсок, эгерде совсем эле такыр тим койсок, унчукпай койсок, эртең миң сом болуп койсо анда эмне кылабыз? Ким анда буга жооп берет? Кайра эле эл нааразычылыкка чыгат, кайра эле эл бийликке нааразы болот. Ошон үчүн мен ойлойм бул мындай түз карап кете турган маселелердин алкагында гана көтөрүлгөн маселе. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Кыргызстанда Яндекс таксинин ордуна мамлекеттик атамекендик такси кызматын ачуу сунушу жөнүндө сөз кылдык. Бул Яндекс таксинин баа саясаты, таксисттерге болгон мамилесинен улам. Азыр Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Марлен Маматалиев мамлекеттик муниципалдык такси кызматын ачууну сунуштады. Бул үчүн бизде конокто Марлен Маматалиев болду. Марлен мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Жакшы. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.